Бул 2003-жылы болчу да. Анан бул түрктөр нааразы болуп калды: «Эй, Жеңиз Айтматовго айт, бул Стамбулга келип эле кетип калат. Стамбул туура маданий шаар, бирок Анкара деген борбор. Сен аны бул жака алып кел, биз ушул жерден юбилейин белгилейли», — деди. Макул деп, анан алты министрге, акырында спикерге, андан кийин Сулайман Демирел экс президенттин үйүндө ужин, 1,5 саат. Анан ал министрлерди баягы ашык аткандай эле кирип атабыз. Ал министр кичине киши экен, кичине сүрдөп калат. Ал бул киши өзү да кызык да, мен жанында отурам да. «Эмне деген министр экен?» — деп коет. «Билбейм, министр». «Сен ал министр менен анысы эмне кылалы, ушу өкмөттүн иши ушулар менен бүтөт экен», — деп коем. Анан ушундай сыйлыктарын берип, анан анысынан кирип, анан акыры жана спикерге кирсек, спикериң деле ал ошо жаш баладай болуп калды, көргөндө элиңдеп эле, анан эмелерин коюп эле, бир 30га жакын киши барбыз. Анан кофе ичкенден кийин почетный эме кылып, анан Сайын Язарова, Сайын деген урматтуу, биздин медалыбыз бар юбилейине бере турган. Андан кийин анан бир образный да, мындай желек турат Түркиянын. Анан жанагы эме деп келип, аяктан медалды алып, ак колго кийип салат спикерге. Сонда спикер анан түшүндүрүп, бул Ататүрктөн бери, 23-жылдан бери аз гана адамдарга берилет парламент чечими менен деп. Анан Чыңгыз Торокуловго, ал киши мага, мен эме кошелькага салышым керек, а мен мындай салдым, упакованный, жакшы. Анан кичине сүйлөшүп эметип, опур топур болуп калды да, сүрөткө тартып атат да. Темиралы Молдоке: «Ал эмне экен?» — дейт. «Бул Ататүрктөн бери абройлуу медаль экен». Мен да ошондой темирлер көрүп, угуп калса капа болбойбуз десем, карап, андан чыккандан кийин Сулайман Демирелдин үйүнө барып, анын мактанчак экен, беш алты президенттин эмесин көрсөтүп, эми мына иштер кайнап атат. Чай ичип, ары бери кылып, анан 1,5 саат, 8де отельге алып барышыбыз керек. Анкаранын тоо жагында Паталия деген жалгыз отель бар. Анан эме дейт: «Эй, Молдоке, мына сен Анкарага жүр дедиң, келдим, канча министрге кирдик, спикерине кирдик, мына экс президент, мындан чоңу деле жок болуш керек, бүт болуш керек, мен эми кетем», — дейт. «Эй, Чыңгыз Торокулович, кетип калчу эле, уят да, сен эмнеге?» — дейт. «Эй, борборго келип бир күн түнөбөсөңүз уят да, сиз эмне, жөнөкөй эле жазуучу, журналист, биздин да сыйыбыз бар», — дедим. «А между прочим, биздин сыйыбыз алардыкынан жакшы, — дедим. — Биз медаль бербейбиз». Азирлешип, анан көнүп калды, ошо туура келди окшойт менин сөзүм. Бүгүн мен бир интервью беришим керек эле бир журналга, жалганчы болдум. «Эй, ал спикер менен жүргөн кишинин журналда эмне иши барсың?» деп телевизордон көрсөтүп атат. Анан ошо тоого апарып жаткырып, анан дагы бир министр ыйлаганда, биз кире албай, пробкадан келатканда, 11де да, биз 12де келип калдык Стамбулдан, пробка болуп кетип. Анан эртең менен чылат, анан жалганда айткан сөздөр болчу: «Мен пробкада турам, азыр барам, бир саат минимум уктап аткам, алып барам», — деп уйкудан калып. Анан 10:30да барып, машина менен алып, анан эми мындай кылыңыз дедим: мына жерде өпкөзү кара казандай, кечээ кеч келип калдык, 11ге жете албай калдык, ошо бир министр калып калыптыр. Анан ал капа болот эми, катаркан калып калып, ошого 30 мүнөт кирип, бир кофесин ичкен болуп калды. Андан чыгып, ал жакта бир жакшы ресторан, национальный, ал жерден сыйын көрөсүз. Анан автобанга жеткирип коем, анан кете бересиз. Тиги эмеден жана Долма Бакчы деген 7 жылдыздуу отелдин генеральный директорунун эмесин минип келгенбиз, Мерседес 600. Мейли деди. Анан тамакты абдан жакшы жасаган түрктөр. Жана кабырганы бачокко басат экен да, үстүн басып коюп, түбүндө сууда акырын кайната берет экен 12 саат кечине. Эртең менен алып туруп эле, анан мындай сөөгүн кармап булкканда, жана балыктын эмесиндей болуп түшүп калат экен эти. Анан жей берет экенсиң, жумшак каймактай болуп калат экен. Сен тамактарын жакшы билип алыпсың. Эми баягы постоянный камерада эмеде сүйлөп, анан зеригип калат да, азилдешкиси келип. Сен жер калып турбайбы, министрлер менен жүрөт экенсиң, анан кааласың. Анан Топал оглуну ал кол койдуруп бер деп жалынып жүрөт да. Топал ким? Ошол жакта бир издатель. Мейли деп, анан: «Топал уулу, эмне кылабыз?» — дедим. Мен сен үчүн алып келдим. Так болду, кожом деди. Азыр автобанга чейин узатып барабыз деди. Эки машина менен айдадым, автобандын жанына келдик. «Айт», — десем, «Өзүң айт», — деди. «Бул конвертте 2000 доллар бар, — деди, — компенсация. Сайын жазарым 2 күн болду, рахмат. Сен айт, биздин конверт чөнтөккө салып коюп, эмне ал?» — дейт. «Акча». «Кандай акча?» — «2 күнгө 2000 доллар компенсация төлөп атабыз биз, — деди. — Биз медаль бере албайбыз». И сүйүнөт, акчада эмес, просто уважение да. Мен ушу Стамбулга көп эле чакырышат, келем. Отель менен эле жеген ичкен билетимди беришет, башка беришпейт туугандар. Сеники биз деген борбордо жашайбыз да, Стамбул. Анан кийин эми жакшы барам дедим, рахмат. 2 күн убакыт берип, анан кетти. Ошондой окуялар көп болгон. Казакстандагысын айтып бербейсизби? Казакстанда жүрөм, анан Түркиядан үйгө келсем, Ихсан ажы деген бар, малдуу пулдуу да, курулуш иштейт, акчасы көп, анан кафеси бар, отелди деле төлөп коет, акчасы акча болсо салып да коет. Анан айта берет: «Ушу Сайын Язарым бир колун карматса, бир колун карматсам, эмнеге эми мен бир чай берип, бир сүрөткө түшүп, колун кармап койсом, акыры сүйүктүү жазуучу», — деп. Анан Анкарага барганда аны мен эме кыла албадым. Эми андай бизнесмен көп, бирөөнү эметсең, башкасына бере аласың. Эми бирок сен тигини алып барып эме кылдың, анан бизди унуттуң дей берет. Ошон үчүн баары атпады, жанагы министрлер менен бүттү. Анан үйгө чалыптыр. Топол угулунан сураган экен, кетип калды деген экен. Үйгө чалып: «Эй, сен качан келесиң Анкарага?» — деп. «Мен билбейм ал келишин». «Баягы ишти аткарбадың го, Жеңгиз Айтматов». Анан ал убактысы болор. «Каякта ал киши, качан келет?» «Азыр Бишкекте, мен эртең күнү эмеде кетип, эртең конференцияга кошулуп кетип атам, анан барып келебиз». «Мен Алматыга билет алам азыр», — деди. «Мага бир ресторанга конокко уруксат алып бересиң». Жок, аны сүйлөшүш керек. Ал казакка Муктар Шаханов деген бар, колго тийбейт. Мен андай известный эмесмин. Жок, мен 2 сааттан чалам, билет алам», — деди. Анан 2 сааттан чындап эле айтты. «Алды билет», — деди. «Каердесиң?» — десем, «Мен бюродо, Ясым Тополовуна беришти», — дедим. «Муну кел жүрөп алдым, билет алдым», — дейт го, бул сүйлөшүп. Билет алдым, мен да алдым дейт. Мен да жүр деп. Ай, мен бир ай айттым: «Эй, сен туура эмес кылыпсың, сүйлөшүп калыш керек, ал бош болобу, болбойбу?» Анан дагы чал бир сааттан. А мен чыгып туруп. А, Дербиш, эмне болду дейт, бир проблема пайда болду го чыгып. Эмне проблема дейт. Мындай деп айтылат дедим. Жамандын досту көп, пияздын посту көп деп айтат түштүктө. Менде достор көп, түрк. Баягы барганда очередь жетпеген, нааразы болгондор бар. Баш белага кирди. Мына эртең сиз менен Алматыга барам деп коюп, ал билет алып алыптыр. Эмне дейт ал досум? Бир ресторанга чакырып бересиң деп билет алып алыптыр. Ал мен сиз убакыты иш албай эле ошо барам деп. Анда айтты: «Эртең досуң менен саат 7де. Сен ниет болбо. Анан бул машина жиберем дедим, эртең менен эле. Түндө учуп келген экен. Кандай машина жиберем? Японский джип жиберейинби, Мерседес? Мен джип билбейм, Мерседесин минип өтөм». Анан Мерседеси келди шопур менен. Түрктүн. Саат 10до кирип келди эртең менен. Алматы жакында. Мерседес 600. Анан чыгып кайттым, машина келди биздики десем, 2де үйгө кел деди. Үйүнө бардык. Шахановдун машинасы турган экен, ал 200 канча эле экен. Ал тиги эшектей экен да, Мерседес 600. Анан 2де чыкты. Чыгып эле чуркушат Мерседес 600 болсун. Казак: «Ойбой, менин машинама отурсаң». Сеники кичине экен, бул чоң экен да, ошол отур. Ал айтты: «Түрк туугандар сеникине отурсун, биз алардыкына отурайлы». Анан кеттик эки машина менен. Анан Анкара отелден жүк бүгүн эме кылып, местосын берип. Анан түрк анан айтты чыгып: «Айт, эми каерге барабыз?» деди эле. «Казино Роялга барабыз», деди. Казино Роял дегенде жиним келди. Нормальный жерге алып барбайбы? Казино кулакка жаман болуп атат. Анан чыгып: «Мен бул Казино Роялга», дейт. Шахан чырылдап: «Казиного сиз атыңызды коюп чыгатсыңыз», айтмапты. «Казиного да кирейинчи, мен өмүрү кирип көрбөпмүн», дейт. Кеттик, жакшы жер экен ал. Чоң мындай конференция эмеси бар экен. 15тей адам отурдук, байбатчалар жанагы. Саат 11ге чейин жедик, ичтик. Анан үстүн да көрүп кетсин деп, экинчи этажына чыгып көрүп кетсин деди. Экинчи этажы жарабайт экен да. Мына лифтчиги бар эле, анан мына алакандай эле аласы беккен кыздар, мандершылар ойнотот экен да. Анан касме темир ал кармап эле, ошол жерден акча утам, сен жыйнап турасың. Рулетка деген ой 70 доллар утту. Анан кайра утуп банкрот болду. Ата болбойт экен. Анан рахмат айтып кайтып отелге таштады, 2 болуп кетти саат. Анкарадан келгени менен быжырайт. Эмне болду? Мен конок кылбадым. Эмне сен конок кылдың? Жок, ал жерде менин досторум конок кылды. Казино жеткен. Мен айтсам эле очередь бизге берсең, эртең кандай алсаң. Анан чыңгыз ал сен бир менен талашып атат окшойсуң. Мен айттым, ушундай болуптур. Мейли, анда тиги эртең эле кофе алсын, уже конференция бүткөндө керек. Болбойт да, мен французский ресторанга киргизем деп. Шаханов менен төртөө отуруп сүрөтүнө түшүп. Андан кийин баягы казинодогулар да келип алыптыр эки машина менен. Сайын Язаров Бишкекке жеткирип келебиз. Анан мен айттым, ушунун кереги жок болсо, жок, мейли, кеттик деди. Үч машина жөнөдүк сакка. Түшүнбөй калдым. Кандай бул? Алтын Батадан чыгып, ушул жерден бир кофе ичейин деди. Бирден анан түрк досторума айт, мени ушу Бишкекке жеткиргендей болуп, жеткирдим деп эсептешсин. Ушул жерден кайрылышайын. 2 күндөн бери эле жалаң ушу сенин түрк досторуң тойлоп. Анан макул, макул деп, анан тарап кеттик. Ушундай Түркия 60 деген.